Жалынды көзірмендер, келечектен көпті күткен чеги жоқ қиялдар, жақшы жашуы құрсам деген ару тілектер ар бір адамда болады. Бірақ ал тілектер бір заматта талқыланып қаларын еш кім білбесе керек. Мен дайлы қатары тұрмыш құрып, жақшы жашайын деген Асел Гүлеже чақан насия беруші компаниялардан ақша алып, натыжасындағыны төлі албай қалған. Қарманыңыз аянышты тағдыры турасында бізге бұларды айтып берді. Мындай айтқанда, бұл қарсты өз адам тілеу албайды. На турмуш ушундай жагдайга душ аргылат да. Мисалы мен деле мындай карт болоюн деген жок. Биринчи кредит алганда эң сонун эле жылда төлөп келген бардыгын убактысында төлөп, аны кандайдыр жумшаганда да өз орду менен жумшай билгем. Эми бул турмуш деген ушундай экен, баягы бир жагдайлар аябай адамды ылдый түшүрөт экен. Мен ушул моментке ушундайга туш болуп калдым да. Бая иштетип келаткан убагымда жакшы эле болуп келаткан бир 3 жылдай. Анан 4-нчү жылы как раз мен эн атам колундамын да, бир кыз менен эн атамдын колунда болчум. Апам резко онкологический болезнь менен ооруп калды. Онкология жагынан шишик пайда болуп, ошо апамды көп жерлерге көрсөтүп калдым да. Бул Бишкекте болуп калдым. Примерно ошондо сентябрь айынан баштап до следующего года ошол июль айына чейин мен ушул шаарда болуп калдым да, ошол апамды көрсөтүп калдым. Жанында болбосоң болбойт. Мен мисалы таштап кое албайм да. Өзү зорго араң жүргөн апамды таштай албайм. Бул баарынын эле башында турган нерсе. Энесин ким таштап койду, ошол бирөө айтсынчы, энемди таштап койдум, мына ким көрсөтсө ошол көрсөтсүн деп. А мен анталган жокмун. Мен ошол моментте соода да кыла албай калдым. Баягы соода кылып аткан адагы токтоду. Анан азастап кризиске бата баштадым. Бул жакты карасам мен апамды тиштей албадым. Тияптан болсо соодам жүрбөй калды. Ошону мен отуруп чынында карасам апам көз жалдырап турса мен акчаны да ушу дармекке жумшабай кое албадым. Жумшадым дарыга раз. Билесиңер онкологический болезньде кандай дары жумшалат и канча сумма экени. Ошентип отуруп ошол алган акчам баягы оборотто жүрбөй калды да, бүт акча ошол моментте токтоп калды да, и анан апама жумшадым. Ошону мен соода жүрбөй калды, ошондой болду да. Анан кийин апам кайтыш болуп кетти. Андан кийин сразу эле резко атам кайтыш болуп кетти. Бир айдын ичинде 2 киши кайтыш болду. Мен стресске учурадым. Анан ошону мен соода да токтоду. Баягы мындайча айтканда бизде кыргызда ошондой да кайтыш болгон адамды обязательно баягы жумалык өтүш керек, кырк өтүш керек, жылдык өтүш керек дегендей ошондой моменттерде мен соодада жүрө албай калдым. Анан кийинки жылы уже жок, кийинки жарым жылдан кийин мен соодага кириштим, бирок уже соодан болбой калды. Бардыгы артка кете баштады. Эми конечно мунун баары жагдай таасир этти дечи. Биринчи немеден алгам, компаньондон алгам. Жакшы эле болуп келген. Анан кийин биринчи 15 миң алдым, анан 20 миң алдым, ушинтип алып аттым да, бирок көп сумма алган жокмун. Анан кийинчерээк АБН деген кредитный союз бар. Вот ошондон мен 2 тамды койдум. Эн атамдын тамын, өзүмдүн тамымды, бүт элек там меники. Мен эн атам менен бирге жашаган эн ал жакта болчумун да, анан бүт элек тамымды да тигини да экөөн коюп, ар бир тамды 200 миңден баалап 400 миңге гана алдым. 2 там 400 миңге гана бааланды. Вот ошону мен бааланып кредит алдым ал жерден. Анан ошол баягы төлөй албай калгандан кийин далбастайт экенсиң, жүгүрөт экенсиң, барып бир жерден частный кредиттерден, проценттерден алдым. Проценттерди ага төлөйм, ал эми бир убакта эле келип проценттер кыйнаса барып туруп кредиттен алам. Ошентип отуруп эле карызга батып калдым. Бул бир эле менин проблемам эмес. Бул жерде биздин айылдын мисалы Жоонтоо айылынын мен төгүн айтпасам бир 60% ушундай проблемалуу. Ал эми мен Кыргызстанды айтпай эле коеюн балам. Анан баягы жалпы жөнүнөн сыртынан карап айтышат, ой мынакей сонун жашап атат, биз кредитти тим эле сонун кылып берип атабыз деп. Алардын мисалы 2-6-26 деген проценттерине мен ишенбейм. Проценттер уудай. АБН кредитный союздан эми раз мен аларды жамандай албайм, аларда убагында берди да, мен иштетем дегенден берди. Мен жаман деп айта албайм. Но бирок баягы мындайча бир жагдайлар болуп кетет экен да, мисалы мен төлөй албай калганда барганымда алар узартып берип атты. Разымын. Даже баланска койду. Баланска коюу деген бул менин тамым эмес жана тамдар. Ал деген ошолордун тамы.
ошолорго тиешелүү там мен как квартирант катары отурам да. Мен дайыма ай сайын квартплата төлөйм аларга. Эми квартплата төлөгөндө бир айын төлөй албай калам, эки айын төлөй албай калам, үч айын төлөй албай калам. Мынакей азыр күйөөм онкологический операция болду, ашказанынан рак болупчу. Мага өтө оор болуп атат да. Муну ар ким эле көтөрө албайт мындай кыйынчылыкты. Анан бүт бардын чыдап ушул моментти. Бирок ушул кредиттер, мисалы, тамыңды алып коем деп айтууга акысы жок. Башыч. Кыргызстан мисалы бир гана там. Башка байлык жок. Ооба тагдыр бирде өйдө болсо, бирде ылдый болот экен. Меникинде оор тагдыр эч кимдин башына келбесин деген Асылгүл айым карыздарымды төлөп бериш үчүн бир бөйрөгүмдү сатканга мажбур болуп жатам дейт. Мен мынакей ушуну билем да. Ушуну бардыгы айтышат, кредит бергендер да айтат. Эмне туугандарын төлөй албайбы? Тиги кызын төлөй албайбы? Алар ошолордун жагдайын түшүндүү экен. Мисалы, миллионер болсо төлөйт. А миллионер болбосо, ал эмнени төлөйт? Анын 4-5 баласы бар, майда чийди балдары бар. Ал эмнесин төлөйт экен? Бираз ойлошпойбу? Мисалы, мен жооптумбу? Мен алдымбы? Мен төлөшүм керек. Өлсөм да, талсам да, акыры өлбөсөм, ушинтип бөйрөгүмдү берип туруп, бирге жазгандай болуп, ошого акчасын апарып берем. Туруп. Эгер де бөйрөгүмдү сатсам, акчасын туура мен мындай кылып бербейм. Мен ачык эле айтам бул жерде. Мен эч качан жөн бербейм. Прям интернетке бүт дүйнө жүзүнө билгизип туруп, эмне үчүн берип атканымды көрсөтүп туруп, анан кийин апарып туруп, акчасын төлөп туруп, өздөрүнүн там документтерин алып, анан жанын тынат. Мен эмне үчүн бөйрөгүмдү берип атам? Иту буга рахмат айтсын. Алар чычалабай эле койсун. Мисалы, кредит бергендер башкалар бөйрөгүм берейин деп атыптыр деп. Азатуу алардын акчасы төлөнөт да, жандары жай алыптыр, тынч жатат. Чындыгында микрокредиттик компаниялардан алган акчаларын кайтара албай, үйүндөгү болгон буюмун сатып, же жашап жаткан үстүндөгү үйүн тартырып жибергендер канча дейсиз? Каарманыбыз булардын бири гана. Балким Насияга акчалардан мурун жет өлчөп бир кесептирбиз.